Ак Өргөдөн 300 квадрат метр болгон ушул үй сатылат. Төрүндө швейный цех жатаканасы менен үйдүн подвалы дагы бар, туугандар. Центральный канализация, природный газ бар экен. Гагарин Күн көчөсүнүн кесилишине жакын, бул жагы Барпа Алыкулов, туугандар. Түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Видеону жоготуп албайын десеңиздер, лайктан басып сактап алыңыздар. Сатылуучу үй Ак Өргөдө жайгашкан. Сиздер үйгө баруу үчүн Гагарин көчөсү жана Күн көчөнүн кесилишинен бир аз эле, бир 150-200 метрге кирсеңиздер, үй жайгашкан. Бул жагы Тимура Фрунзе Гагарин, бул жагы болсо Барпа Алыкулов Гагарин көчө кесилиши. Могу жерде чоң Азия маркети, бир аз ары жакта Глобус маркети, мектеп мынакей көрүнүп турат, туугандар. Мынакей, туугандар, бул сатылуучу үйүбүздүн көчө тарабы. Дарек Ак Өргө, Күн көчөсү, 105-дарек. Жана айткандай, Гагарин көчөдөн бир 200 метрдей өйдө карай жүрсөңүздөр, жолдун чыгыш тарабында ушул эки этаж плюс подвалы менен болгон үйдү көрө аласыздар. Төрүндө швейный цехи да бар. Бир аз өйдө карай жүрүп туруп, оңго бурулсаңыздар, мынакей Барып Алыкулов көчө, кийинки эле көчө Барып Алыкулов болуп калат, туугандар. Барып Алыкуловго дагы, Гагарин көчөгө да жакын болуп калат. Жалпысынан жердин аянты документ боюнча 5 сотых, фактически бир 6 сотуктай бар экен. Түндүк чек ара мына могу жерден башталып, дарбаза, участок ары тарабынан забору жана ошондой түштүк чек ара тетиги забор бүткөн жерге чейин. Көчө тараптан моундай туялары жана ошондой эле жол дагы, караңыздар, туугандар, кенен. Бул үйдө швейный цехи бар. Швейный цех менен алектенген байкелер бир рулон алып келген машинаңыздар деле кенен кайрылып, кайра кетет, туугандар. И электр энергиясы, суусу, природный газ, центральный канализация баары бар экен. Короосуна киребиз. Мынакей, алды тарабы ушундай чоң навес. Бул жерде 300 квадрат метрден көбүрөөк болгон кирпичтен салынган үй плюс подвалы менен, туугандар. И могу жерде бир кошумча курулушу, төрүндө чоң узун туурасы 16га 10,5 болгон, туугандар, кирпичтен салынган цех жана ошондой эле бир төрт бөлмөсү менен жана швейный цехтеги иштеген кишилер үчүн, жатакана үчүн дагы бөлмөлөрү бар. Аларды азыр видеонун жүрүшүндө көргөзөм силерге. Биринчи болуп үйдү бир сыйра көргөзөйүн. Короосу деле кенен, туугандар. Бир Спринтер, Портер жана ошол транспорт деле моундайдан жүргүнчүлөрдү алып келип коюп, парковка кылып койсоңуздар деле болчудай көрүнөт. Бийик заборлору. Эми сиздерди, туугандар, үйдүн ички тарабына киргизип көргөзөйүн. Бул жерде болсо мына бир моундай бөлмө, азыр моундай упаковка кылганбы же үтүк кылган бөлмө катары колдонулат. Ошол үйдүн үстү тарабындагыдай эле полный подвал, туугандар. Мынакей, ички тарабы, азыркы учурда иштеп турган ушундай цехи. Киргенде ушундай чоң бөлмө, туугандар. Андан кийин бул жагында дагы мындай бөлмөлөргө өтүп кете аласыздар. Бул жактар деле ушундай швейный машинеси орнотулган цех, бирок швейный машинелер, закройный стол, эч нерсе калбайт. Андан кийин, туугандар, бул жака киресиздер, катарынан ушундай эки чоң бөлмө. Мынакей, катарынан ушундай эки чоң бөлмөсү. Анан могу жерге кирсеңиздер, бул жер кухня окшойт, туугандар. Андан кийин дагы бөлмөлөрү, отопление, паровое отопление, газовый котел менен үй жылыйт. Мынакей, анан, туугандар, могу жерде дагы бир чоң бөлмө, бул жакта дагы бир бөлмө. Андан кийин бул жака кирсеңиздер, бул жакта ушундай бөлмө жайгашкан. И бул жагында чоң балкону, туугандар. Терезеге жакындап көргөзүп кой, Жыйын. Бул үйдүн, туугандар, түндүк тараптан көрүнүшү. Эми сиздерге бул жактагы закройный стол жана ошондой эле жатаканаларын көргөзөйүн. Бул жактын размери, узун туурасы 16га 10,5. Андан сырткары могу жерде сырткы ажаткана. Тете кире берсе деле сырткы ажаткана окшойт. Анын ичин ачып көрбөптүрмүн, туугандар, келгенде карап көрсөңүздөр болот. Могу жерге кирсеңиздер эле, закройный ушундай стол жайгашкан, ылдый тарабы кафель. Андан могу жерде бир душ Аристону менен. Анан могу жакта бир дагы чоң бир склад окшойт, туугандар. Ички тарабында буюмдар туруптур, склады. Анан могу жерде моундай бөлмөсү. Ушундай бөлмөдөн, туугандар, катарынан төртөө бар экен. Документ кызыл китеп, техпаспорт, туугандар. Мектеп, бала бакча дагы бар. Жакын жерде Азия маркети, ушундай керектүүнүн баары бар экен. Баасы болсо бул объекттин 235 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0509 92 29 90, 0509 92 29 90. Лайктан басыңыздар, ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.